ассаламу алейкум дейт үйлөнүүчү жигитке эмнелерди насаат кылат элеңиз дейт үйлөнө тургандарга же турмушка чыга тургандарга жалпы үйлөнө тургандарга деги эле турмушка чыга тургана жалпы айтат элем үйлөүт алдынүйлөнүүнүн маселелерин билип алыңыз турмушка чыгыштан алдын ошол турмушка чыгуунун маселелерин үйрөнүп алыңыз эркексизби өзүңүздүн укугуңузду шарияттагы укугуңузду билип алыңыз андан кийин аялдын дагы укугун билип алыңыз шариятта ар биринин өзүнүн укугу бар өзүнүн орду бар шарияттагы орду бар анан үйлөнүүдөн максат эмне эмнеге үйлөнүп атасыз муну дагы билип алыңыз да үйлөнүүдөн максат урматтуу кээ бирөөлөт балалуу болуш керек дейт жок ол үйлөнгөндүн мөмөсү алчы ал мөмөсү үйлөнүүдө мақса урматтуу тууган сіз ошол адамға кимди алып атасыз кімге баш кошуп атасыз ошол адамға Алланың буйруктарын жеткіру, да а өзүңүз билбесеңиз ага кантип жеткиресиз ошондуктан сіз үйлөнүп атасызбы көпчүлүк жоопкерчилик сизге түшөт мойнуңузга түшөт ошондуктан сиз аял келе тойған болсо илимдүү болсо болса, жакшы а илими жок боло турган сіз аға ага керек өзіңіз өзүңүз билбесеңиз ага эмнени үйрөтөсүз мына ошондуктан шашпастан ошоды билип алып туруп анан өзгөчө тойдун маселесине жакшы чечип ысыраф кылбастан шарый ислам дининдеги баягы даңгур дуңгуру жок жоқ жок фото көйнөктөрү жок эле эмне кылат жөнөкөй эле тойду өткөрүүнү ыктыяр кылсаңыз деп кеңеш берет элем анан баякы қандай іш болбосын құдай разы болсын деп құдай эмнеден разы болот же кандай той кылсам құдай разы болот деген суроону берип анан ошого жооп издеп көрүш керек экен да албетте кудай ушундай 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 тартипте кылган болсоң эмне ыраазы болот десе анан ошол жолго түшүш керек экен да мен дагы ар бир кандай маселе болбосун алдын чечим издерде ушунун кандай чечимине аллах ыраазы болот эле деп ушул суроону берем да өзүмө анан аллах анан дароо эле ютубту ачып устаздардын баягы жообун угасың анча мынча китеп карайсың дегенде андан кийин анан ушундай ушундай кылсаң аллах ыраазы боло турган жол десе анан ошол жолго түшүп баягы иш кылганга туура келет да бирок кээде ал ишке ашпаса деле билесиң ал жерде сооп бар экенинчи ошол сыяктуу биздин жигиттерибизге ушу устазыбыз айткандай дагы кенен баякы никеңиздин келечекте берекелүү болушун кааласаңыз мечитке барып деле мечеттин имамдарына алдын отурап кенен маселе укса да болчу да экен да бу жерде. Анан да бизде ушундай маселе суроо көп келгендиктен да бир маселе қаралды эле да ушул үйлөнө тургандарга бир күндүк же эки күндүк курс уюштурсак деген да бир маселелер чыгып атты эле бир бирдейчи китептер чыгып калган кудайга шүгүр нике кереметтери деген сыяктуучу бирок ушундай бир курс уюштурсак аялдарга өзүнч эркектерге өзүнчө үй бүлөнүн ажыа ажырашып кетүүнүн канча бир пайызын алдын алат эле деп бир статистикаларды айтып атты эле устаздарыбызчы кудай буюрса буга да жетербиз